Казахстан алдыдағы 5 жылда негізге азық-түлік товарлар менен өзін толық қамсыздайт. Айыл Чарба министрлігінде 2024 жылға чейінке импорттын ордын толтыруға арналған мамлекеттік программа ішке ашырылуда. Бүгінгі күнде негізге азық-түлік товарларының 30 түрінің ішінен 6-сы ғана тышқы рынактан көз қаранды. Бұл тізмеге балық жана тоғы еті, колбаса менен сүт азықтары, қант жана алма кіреді. Импорттан арылу үшін қанаттулар фабрикаларының қуатын қосымша 2000 тоннаға арттыру көзделіп жатады. Учурда 155 000 тонна куш этин өндүрүүгө багытталган 12 долбоорду ишке ашыруу колго алынган. Ошондой эле мерчемде сүт азыктарын көбөйтүү турат. Мы хотим Биз сүт өндүрүшүнүн жигердүүлүгүн арттырууну колго алдык. Жыл сайын 25 сүт фермасы ишке кошулат. Бул сыр өндүрүшүн чейкизат менен камсыздоого мүмкүнчүлүк берет. Ал эми канттын көз карандысыздыгынан арылууга келе турган болсок, кант кызылчасы түшүмүн 120 000 гектарга чейин жеткирүү көздөлгөн. Учурда ал болжол менен 20 000 гектарды түзөт. Кант чыгарган жаңы 2 завод салынып, бул багыттагы иштеп жаткан 3 өндүрүш очогу кайра модернизацияланат.